Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана курс валют көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? 24 март 2025 жыл, алдыда саат 8:30га карата, кечки 20:30га курс валюттар менен таанышып алыңыздар. Эгерде каналда жаңы болсоңуздар, тырс тырс лайктардан уруп, каналга катталганды унутпаңыздар. Инвест доллар 86 сом 70 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль сатып алуу 1.019, туугандар. Кечкисин өйдөрөөк, сатуу 1.034. Юань 12 сом. Бишкек шаары, Моссоветтебиз. Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп берип жатабыз, достор. Жаан жаап жатат Бишкекте. Жаанга карабастан сиздерге көргөзүп берели деп келдик, туугандар. Сиздер бизди колдоп, бирден лайкты басып коюңуздар, эгер оор келбесе. Союз ЛТД, бул жерде бир АКШ доллары 86 сом 70 тыйын, 1 евро 93 сом 40 тыйын, 1 рубль 1.016, сатуу 1.031. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1016 сом акча болот, сатып алсаңыз, 1031 сом акча болот экен. Мына ушундай. Туугандар, бул профи акча алмаштыруу жайында рубль аябай төмөн, алынышы 1.008, сатылышы 1.023, доллар 86 сом 70 тыйын. Анын жанында кошунасы Манистримде доллар 86 сом 70 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1.019. Бул жерде өйдөрөөк алып жатат. Фунт 110 сом, юань 12 сом, лира 2 сом 30 тыйын, тенге 0.1196. Мына. Кечки курсту көрдүңүздөр дүйшөмбү күнгө карата. Эртең дагы өзгөрүүлөр болсо, көргөзүп берип турабыз. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Дон Кабар каналы тапканыңыздарга береке берсин. Айтүшүм банк, доллар 86 сом 30 тыйын экен бул жерде, евро 93 сом 20 тыйын, рубль 1 сом. Банктар аябай ылдый алып атат, сатуу 1.045. Жана бир банкты көргөзгөм 1.030 деп. Бир тууганыбыз жазып атат, 1.30 дейсиң деп. 1.30 эмес, 1.030. Ушул жерди кичине байкасаңыздар, туугандар, 1.045тен сатып атат, сатып алуу 1 сом. 1000 рубль тапшырсаңыз банкка, 1000 сом, сатып алсаңыз, 1045 сом. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, бейпил түн каалайбыз, туугандар.